Мелис Абакиров, Нарбаш. Жорго сөздү жомоктон жоурап, далай-далай кеп айттым. Таалим болсун сага деп, тамсилдетип көп айттым. Аларды андай таштайлы, эмине берем уламыштан баштайлы. Уламыш дегеним не? Айтып берсең чоң эне. Уламалуу каардан уккан сөздөр уламыш, бирок түбү алардын болгондугу анык иш, деп баштайт маегин чоң эне кулак түргөн небереге. Бул уламыш Нарбаш аттуу күлүк тууралуу. Муну мага сенин чоң энеңе таңдайында сөөлү бар, оозунда ширин кейи бар, айтканынын ээи бар таякем абылай өз айтып берген. Ал киши куш кармаган мүнүшкөр, ат таптаган саяпкер. Карылыкка таяп калганы менен азыр деле алдуу күчтүү, тирүү, сау окшогон жомокко тойбос кум кулактардын табылбас коту. Айылдагы карылардан баштап, кабыргасыга телек мадырабаштардан өйдө бири абы келип, бири аба келип, дагы бирлери чоң аталап жанына чогулганы чогулган. Ошо Абылай таякемдин айткан Нарбаш жөнүндөгү уламышын эми мен сага атайлап айтайын. Аябай кулак түрүп угуп ал. Анткени анын эң чоң сыры бар. Илгери элибиз көчмөндүү турмушту башынан кечирип жүргөн кезинде ат адамдын канаты деп бекеринен айтылчу эмес. Манастын ак куласы, төштүктүн чал куйругу, Семетейдин тай бурулу, Курманбектин тел торусу, Шырдакбектин боз жоргосу жөнүндө эл ичинде небир сонун жомоктор, легендалар бар. Аларго жомокто айтылгандай, жарымы жалган, жарымы чын, жанында болгон киши жок. Алтай жүрсө арбас, алтымыш асый болгуча аз усу түшүп карбас, куусаң жоону куткарбас, качсаң жатка жеткирбес дулдулдар. Ал эми Нарбаш болсо, улама Абылай таякем өз көзү менен көргөн, көрмөк түгүл анын окуяларына аралашып жүргөн, кечээки эле үркүндүн убагында болгон. Ошентип бул окуя Нарбаш баяны үркүндүн алдында 10 жыл чамасында мурда башталыптыр. Жумгалда байларга жылкычы болуп жүргөн Бекболот деген кедейдин жалгыз бээси кулундаптыр. Жылкы четинде өскөн, жылкынын сырында, сынында жакшы билген Бекболот жалгыз бээсинин кулунун көрөрү менен аябай кымыңдаптыр. Буйурса ушу кереке жара айт дейт ичинде. Анткени айгыр болор кулундун жаак эти чоң болот, кочкор болор козунун маңдай жагы дөң болот дегендей экен ал кулун. Күлүктүн жышааны көз менен маңдай деп саяпкерлер бекер айтпайт. Жалгыз бээс экенине карабай, үй бүлөсү кымыздан кайыл болсо да мейли деп саадыртпай, кулуну менен бош кое бериптир. Себеп дегенде сүткө ээн эркинче тойгон кулундун сөөк башы чоң болуп өсөрүн ал жакшы билчү. Тай чагында энесин эмчүрүптүр. Ал кезде кыл куйруктарды тай кезинен эле үйрөтүп, жаш балдар минип жүрчү дешет. Бирок Бекболот дагы сөөктөнө түшсүн деп нокто катпаптыр. Ошентип кийин айтылуу Нарбаш атка конгон күлүк кунан кезинде мойнуна укурук салынып, чалма ыргытылып, биринчи жолу жүгөн салынып үйрөтүлгөн экен. Козу улак, тай торпок кайтарган жаш балдардын өз ара тай чабыш, кунан чабыштарында шайбырттанган жүрүшү бар. Чапса оозга туу бул кунандын тизгинин тарта албай, нечен жаш чавандестер карууларын карыштырышыптыр. Чоң эне, эмне үчүн аны Нарбаш деп аташыптыр? Колунум, мен да Абылай таякемден так ушундай суроо сурагам. Ал түгүл өңү түсүн, сымбатын сураганымда Абылай таякемдин айтканы төмөнгүчө. Нарбаш өзү чоң жылкы эле, жаныбар кажабаган, кара байыр, казан ата эле чиркин. Өңү кара боз, көк эле үркүнгө чейин. Кийин үркүндөн кийин көргөнүмдө ак аралап, көк темгил болуп калган экен жарыктык. Өзү зор жылкы болчу. Туягы жылкыныкындай тегерек эмес. Эшектики сыяктуу тултугураак, сүйрө. Көзүнүн чарасы чуңкур. Ээги шалпагайраак, жамбаш урчуктары чыгып турган, койкоңдоп, көп башын көтөрбөй, ылдыйраак түз алып жүргөн, анча деле чубал куйрук эмес. Орто куйрук, көкүлү кыскараак, жалы суйдаң жылкы эле. Бирок басканда эки чатынын ортосунан киши өтүп кеткендей бар эле чиркин.
тумшугу ийри, баш сөөгү узун, чоң болгондуктан баш түспөлү жылкыныкынан башкачараак болуп, нардыкына, төнүкүнө окшошуп тургандыктан нарбаш аталган. Бул атты антип эл койгон, саяпкерлер койгон. Ошо ойдон Бекболоттун көк бууданы нарбаш атанып, жумгал, кочкор, нарын, ат башы ичинде, кемен, сар өзөн, чүй боорунда, быягы актала, тогустородо, тыягы талас, кетмен төбө, аржагы анжиян ак сууда атагы чыгып, нечен чоң ат чабыштарда алдына ат салган жок. Өзүнүн да атынын да аты чыкты. Эл оозуна алынып, кадырга илинди. Аккан суу менен чыккан чөптөн башкага зыяны жок кембагалдарга ал байгеге келген малды соо атка таркатып берип турду. Өзү да малды жандуу болуп ирдине баштаган. Так ошол учурда зомбулук кабыргасына баткан эл козголуп көтөрүлдү. Узун шыргый кесип, уч кылышып темирден, бакандарды учташып, найза кылып алышып, солдатты көздөй бет алып, жан жабыла жабышып, бат атарга батынып, беш атарга бет алып, чындап алар кагышты. Мылтык, пулемет, замбрекчен орус падыша аскерлерине канчалык бет алып беттешкени менен туруштук бере албай, эчен эр көкүрөк азаматтар окко учуп кырылды. Жазалоочу отрядтар козголоңго катышпаган тынч жаткан бала бакыраларды, кемпир чалдарды, катын калачтарды кылычтап, аткылап кыра башташты. Мындай чоң аламатка чыдай албай эл Турпанга, Какшаалга, Кытайга үрктү. Ошо үрккөндө мал жанынан жолдо айрылган Бекболотта жалгыз меңгичи Нарбаш менен Турпанга тууган туушкандар менен самсып араң жетти. Өлбөстүн күнүн көрүп, эпти оокат өткөрүп жүргөн күндөрдүн биринде анын келишимдүү атынын сымбатын, атактуу Гүлүк деген айыңын уккан жергиликтүү уйгур бай соодагерлери Нарбашка кардар түштү дейт. Ачарчылыктан тууган туушкандары бир четинен өлө баштаганына өксүп, калган тирүүлөрүнө кантип арга табарын билбей жанындай көргөн жалгыз атын, анын ысмын эл оозуна алдырган, ал тургай мурда бир аз малданууга, тууган туушкандарына каралашууга себеп болуп жүргөн Нарбашты ичинен сыздап сатууга мажбур болду. Бул асыл малды ар кайсыдан сатып отурам. Кир кол тийгизчү жылкы эмес жаныбар. Айла канча? Сатып алган соң мал сеники. Асыл малды асырай билген оң. Мына, силердин жылкы күткөнүңөрдү баамдап көрдүм. Жылуу сарайга күн түнү кармайт экенсиңер. Жалаң жем менен. Бул тоонун малы. Тоодо чоңойгон, тоодо жетилген. Харкыраган айдын сыдырым желди, бетегели шиберди, мөлтүр булак сууну жакшы көрөт. Эгер Нарбашты урунам, Гүлүккө чабам десең, аны эркин карма. Шалдыраган кулпулу темир кишен салганды мындай кой. Асты чидерлеп тушатпа. Элкен чылбырын узун сүйрөтүп бош кой. Тегерени оттоп өзү деле кетпейт. Бутуна жем түшүп ак сабасын десең, жемди беш кочуштан ашырба. Кургак чөптү чактап бер. Нарбашы чоң жылкы. Асты бутунан така үзбө. Туягы кетилбесин. Ошо мага эми Нарбаш менен коштошууга уруксат бер. Байбача, деп Бекболот Нарбаштын жал көкүлүн сыйпап, маңдайын сылап, кадимкидей сүйлөшкөн дешет. Кош, Нарбаш, асылым. Мал деген атың болбосо, мага сен бир боордой болуп калгансың. Өйдө чыксам өбөк, кылдый түшсөм жөлөк болуп турчу элең. Тагдырдын жазмышы, калк башына түшкөн каран түн мени сенден айырып олтурат. Кечир мендей пендени. Нарбаштын көзүндө айланган жашты көпкө тиктеп тура албай, каңгырыгы түтөп, көз жашын сүртүп, шылкыя жанынан басып кетиптир. Аттардын дүбүрү алыстаганда өксүп-өксүп бир тобойлаптыр Бекболот. Нарбашты 100 сейирге сатып жиберди деген кабарды уккан Манап Көкүмбай Бекболотту өзүнүн үргөсүнө чакыртып жибериптир. Көкүмбай үркүндөн мурда Жумгалды бийлеген аз уулу командардын бири. Мурда нечен арага адам салып, өзү да барып, көз акым бар, ушу Нарбашты мага берген саткын деп Бекболотко нечен акедей асылган. Бирок тиги да ушу бир кыл куйрукту мага ыра көрүп коюңузчу деп ынанбай жүргөн. Анын үстүнө Нарбаш Бекболоттун Гүлүгү аталып кеткендиктен Көкүмбай аны зордоп тартып алуудан элден чочулачу. Үйүр-үйүр жылкы берип сатып алайын дегенине да Бекболот көнбөй койгон. Нарбашты саттыңбы? Деп Көкүмбай Бекболотту көзүнөн чаарын чыгара акырая тиктеди. Саттым, көкө, аргасыз. Тууган туушкандарым ачкадан кырылып калчудай, деди Бекболот. Бекболот, татияңды койсоңчу, 40 күн кыямат болсо да, Алладан ажал жетпей киши өлбөйт. Кана өзүңүн өлгөнүң? Дүйнөгө кызыктым дебейсиңби? Андай эмес, көкө. Ошо дүйнөнү сандыгыма салып алсам арам болсун.
Туугандарыма кымыран кылып, саап ичип турганга майда жандык, кой эчки сатып бердим. Я койсоңчу болбогон кепти. Ошону менен да туугандарыңдын жаны калат бекен. Көрө оокатын эптеп өткөрүп турсунчу деп сатууга аргасыз болдум. Көкө, баягы Бучукбек болот бир кыл куйругун аяп туугандарын кырып алыптыр деген токонун алат кептен корктум көкө. Да, бучуктугуңду эми билдиң бе? А сен мурда эмне эсирип жүрдүң? Нарваш деген элдин аты, кыргыздын аты. Аны сен каяктагы бир сарттын соодагерине сатып, аны өзүбүз деле алат элек ко. Же мага сат деп айткан жок билем. Айткансыз көкө. Бирок сиз аны жумгалда ата конушта жүргөндө айткансыз. Минтип туруп анда Кытайда ашчылангач тентип каларыбызды кайдан билдик? Аргасыздан дедим го көкө. Аргасыздан дечи. Көкүмбай Бекболотту кекетип мокотуп кирди. Андай эле аргаңды көнүп калса, бияктагы жакшылар менен бир ооз арыйет кылып акылдашпайсыңбы? Макулдашпайсыңбы? Арам, зилин кара таманда. Болбосо күлүк ата алгыр куш, сулуу кыз элдики болот. Элдики. Сиз көкө эң туура айттыңыз. Жана жакшы ат, кыраан куш, сулуу кыз элдики деп. Бирок аргабыз кеткенден айрылып олтурбайбыз балардан. Мына мен түгүл. Сиз деле кара шумкарды 100 серге сатты деп уктук. Уккан кулакта айып жок. Наалат, чыг эшке. Замандын гана чайпалып турганы болбосо, заман оңолор. Ошондо көрөбүз мунун көрүк акшыкчылдыгын, деп Көкүмбай зиркиреди. Ылайым эле заман оңолсо экен, деп Бекболот чыгып кетти дейт. Заман чынында эле оңолду, бирок заман Көкүмбайларга окшогон бай манаптарга эмес, Бекболотко окшогон ак ниет, кедей кембагалдарга оңолду. Падыша Николай тактан кулаптыр, төңкөрүш болуптур, уруят заман орноптур деген кабарды угушуп, турпан, какшалга качып барып тентирип жүргөн эл жөө жалаңдап, ач жылаңачтыгына карабай күн түндөп жол басып, тууган жерге Аска тоолу Алатоого карай көчүп жөнөштү. Эл менен кошо Бекболот да аман калган тууган туушкандары менен бир эки жандыктарын айдап, күндөп түндөп нечен бийик белбелестерди ашып, агымы катуу сууларды кечип, баардык азап тозокко кайыл болуп, тууган жерди көксө күчтөрүнө күч, демдерине дем берип, мурдагы ата журттарына кайтып келишиптир. Эл мурдагы жай жайына конуп, биринекин малдарын багып, өкмөт качкындарга берген жардамын алып тирдене баштады. Бирок үркүндүн запкысы, залалы кете элек эле. Бекболот туугандары менен Соң Көлдөгү эски журтунда экен. Бекболоттун 3-4 жылкысы 10 чакты майда жандыгы бар болчу. Жети үй аны паанылап, аныкынан оокаттанышат. Күндүзгү 2 маал тамагы анын мойнунда. Эртең менен ар бири 2 чөйчөктөн кымыз, түштө 1 чөйчөктөн самал ичишет. Кечкисин суу ичеби, май ичеби, ар ким өз карал ачыгынан оокаттанат. Ошентип 2 бакыр 1 токур дегендей тиричилик өткөрүп жаткан күндөрдүн биринде Бекболот туугандары менен боз үйүнүн эртең менен күлүштөрүн ичип, дөбөгө чыгып, эрмектешип, маектешип олтуруптур. Аңгыча эле тиги нарын тараптагы ашуудан бир жылкы чыга калды. Тай чабымдай алыс, 5 чакырымдай жерден. Бекболоттун өзбек деген жээни үркүндөн бери аны башпаналап кошо жүргөн. Тиги жылкыны биринчи көрө коюп, сүйүнүп кетти. Үркпөй калган тиги нарындык тараптагылар жайлоолуп көчүп келатышкан тура. Тигине, көч алдындагы жылкысынын үйүр баштары белге чыкты. Буйурса ак ичип, куда сөөк тапсак, саан сууну алып ичербиз, деп дагы бири кубанып калды. Бир кезде баягы жылкы туура тартып, кара кечинин оозун карап туруп калды. Дөөдө отургандар баардыгы тигилип жылкыны тиктешет. Бекболот колун чекесине серепчилеп, көпкө карады. Өзбек, тетиги жылкынын шаңы Нарбаштын шаңындай экен. Карачы жакшылап, кайып колдоп Нарбаштын өзү болуп жүрбөсүн. Ай жаныбарым Нарбаш кейиптенет, деп Бекболот ордунан тура калып, серепчилеп тиктей берди. Өзбек, турчу айланайын. Тиги желедеги бир бээге тердик сала коюп барып келе койчу. Кулагынан шам жаңгансып нур чачырайт. Бул Нарбаш, тур эмне деле дейсиң? Чаппат. Өзбек желедеги бээнин бирин кармап, жүгөн катып, жайдак минип чаап жөнөдү. Баягы 5 чакырымдагыдай жердеги туу белде турган жылкы катып калгандай мойнун созуп, кара кече тарапты карап, былкылдабай бир ордунда турду. Дөөдөгүлөр жарданып тиктеп турушат. Өзбек белди көздөй чаап баратат. Ал 1 чакырымдай калгыча баягы жылкы бая турган калыбында. Ошондо Өзбек Нарбаш экенин тааный коюп, дагы кылдандай теминди. Тиги Өзбекти көздөй солкулдап бет алды.
Алар бири-бирине жакындаган кезде Нарбаш катуу тасқақтап жандап өтүп, бир аз узай түшүп жайлап калды. Сүйүнгөнүнө чыдабай кудайлаган өзбек тегири дагы үркүтүп качырып жибербейин деп бесинин оозун кайра буруп жай бастырып жөнөдү. Нарбаш айылга жакындаганда анын Нарбаш экендигин даана көргөн Бекболот аксарбашыла айтып өзүнчө эле делбектеп жүрөт. О, жараткан жылкы пире, камбарата колдой көр. Аксарбашыл айланайындар, аксарбашыл. Ич оңолот деген ушу. Ай жаныбарым Нарбаш, айланайын Нарбаш. Агайындарымды ачарчылыктан сактап калган айланайыным. Ой, чочутпагыла, дүрбөбөгүлө. Өзү келген тура жарыктык жаныбарым. Ич оңолот деген ушу. Нарбаш желедеги жылкынын жанына келип токтоду. Бекболот коштогон дүрбөгөн адамдарды оолак калтырып, өзү жалгыз жанына жакындады. Колун созуп бөпөлөп, секин жакындай берди. Нарбаш ээсин тааныгандай былк эткен жок. Бекболот жалын сыйпап, маңдайынан, мойнунан кучактады. Нарбашта башын Бекболоттун ийнине жөлөп, ээсинин эски тааныш жытын жыттагылап жатты. Эми гана аларга жакындаган эл адамдын да, жылкынын да көзүнөн жаш мончоктоп куюлуп жатканын көрүштү. Кабыргалары аркайып, омурткалары оркоюп, ичи-ичине жабышкан Нарбаштын көздөрү гана жайнап турган болбосо, бир эле арбак терге катырылган сөөктөй. Төрт туяагынан тең кан сызылып агып турду. Түртүп койсо жыгылып калчудай. Кантип ушул кейпи менен ушул жерге жеткенине баардыгы айран таң. Бекболот дароо өз боз үйүн бошоттуруп, эшигин үстүн алдыртып, астына шырдак салдырып, Нарбашты жетелеп кирди. Ал мурдада тапталган кезде өзүнө ылайыкталган эшиги кең чакан кара боз үйдө кармалчу дешет. Бекболот акырын сыйпылап, аттын алдыңкы колун чаап, чөгөргөндөй алып барып жакырып, дароо жылуу суу менен чылпак, чаң баскан көз кычыктарын, таноолорун, кулактарынын ичин кол жоолук менен тазалап сүртүп, туяктарынын каткан кандарын кетирип, жууп тазалады. Ошондо да Нарбаштын туяктарынан кан сызылып агып турду. Чөптү кертип тиштегенге дарманы калбаганча жол жүргөн экен жарыктык жаныбар. Бекболот бейлерди саадыртып, ага уйдун сүтүнөн кошуп улам бир малдан бере берди. Нарбашта тартынбай иче берди. Эртеси күнү Бекболот коңшу айыл конгон уста өтүкчүгө дүкөнчүсүн кошо ала келсин деп өзбекти чаптырды. Өтүкчү уста келгенде Бекболот ага төрт туяк кап жасап бер деп өтүндү. Эски сабадан туяк кап жасап, чийден мыг урдуруп, байлап чечме конучту кылдырды. Туяк каптын таманына кебес салдырып, жумшактап Нарбаштын бутуна каптатты. Өтүк кийген жылкыны көрдүк дешип, көргөндөр өздөрүнчө эле айран таң. Үч күн болот дегенде Нарбаш биринчи жолу ордунан туруп тезектеди дейт. Ошондо Бекболот дагы бир жолу аксарбашыла айтып, улак союп түлөө берди. Буюрса Нарбаш аман калды. Чочудум эле жаныбарым. Эки жылдан кийин ушу тууган жерин, ээси мени эстеп, тээ бир айлык жерден качып келген жаныбарым. Ал күчүнүн калбай калганына карабай, жүрө берип, сүлдөр эле калган тура. Кебетесин көрүп мал болоруна көзүм жетпей, аракет кылып көрбөдүм беле. Мээнет кайта турган болду. Бу жаныбарым ошончо жерден, нечеен ашуусу бар белден, көпүрөлөрү жок нечеен дарыялардан кантип келгенине башым катат. Канат бүтсө керек жаныбарыма. Билип турам, аркасынан куугун түшкөнүн. Ким мындай малды колдон чыгарайын десин? Бул жаныбарымды ушунча сөөгү калганы күндүзү жаркоого, аңчага, арчагайын бадал ичине жашынып, түнкүсүн жол тартып, оттоп жүрүп олтурган. Болбосо муну жолдогу элдер кармап алмак. Же артындагы куугундарга кайда кеткенин көрсөтүп бермек, деди Бекболот түлөккө келгендерден бата сурап. Ырас айтасың Бекболот, болбосо мындай малга көз батырынат. Неси болсо да куугунчулар келип калбасын. Мындай асыл малды накта камбаратанын тукумун жатка берсек, колдон чыгарсак кусур урар. Андыктан биздин кепке көн Бекболот. Муну акташка чыгарып, өзбек багып турсун. Нарбаштын дайыма жайлы болуп жүргөн өз жайлоосу, өз төрү, ичип жүргөн өз суусу дегендей. Ажы эмес, чөбү суусу дары болуп, батоң болуп кетер, дешти карыялар. Бекболот Нарбашты өзбекке жетелетип, акташка чыгартып ийгендин эртеси эле күнү Кытайдан бери артынан түшкөн куугунчулар келишиптир. Алар Нарбашты кууп, артынан акмалап отурушканын айтышты. Күндүз эч бири көрбөй сурамжылашып, кээ бирөөлөрдүн таңга жуук кара боз айгырды көрүп калдым, тиги кыр ашып кетти дегенин, ай айтпа, ушу соң көлгө качып барат деп, биз да салы уруп жүрүп отурдук. Алты күн нарын дарыядан өтө албайт, көпүрөдөн тосолу деп, көпүрөдө күн түн түнөп тосуп турдук.
Айткандай эле бир күндөн кийин Нарбаш көпүрөгө келди. Карматбай Токойго качып кирип кетти. 3-4 күн көпүрөдө күн түн күтүп, тегеректеги элден сурамжылап, эч тайыны чыкпагандан кийин Соң Көлгө келип отурабыз. Дешти куугунчулар. Жолдо сурамжылап атыңарбы? Деп Бекболот сурады. Сурадык. Эмне дешет? Көргөн жок, бузуккан жокпуз дешет. Деп ичинен кымыңдайт Бекболот. Эч ким көрбөгөн уккан эмес экен. Эми бул асыл маалдар баш силердин колго тийбейт. Анын кадырына да жетпейсиңер дейт ичинде. Анда силердин арбаштын түйүнө жеткен экенсиңер. Деги такасы бар беле? Быйыл такала тилек болчубуз. Атаны окуяй. Андан акта өлгөн турбайбы? Нарбаш деп калып эле кейимиш болду Бекболот. Деги малдай мал болсочу, силер күлүктүн баркына жетесиңерби? Такалатпай койсоңор, ушу бир айлык жолду эмес, бир күндүк жерде аттын туяа калабы? Силердин турпанга окшогон какыраган сайда какшаал дарыясын кантип кечип өтөт? Үзөңкү кууштан учуп өлбөйбү? Ак сайдын ат башынын суусун айтпаганда да нарынды кантип кечип өтөт? Ошончо жерден мал да келчү беле. Атүгүл тил оозу бар адам сурамжылабай келе албай таяктан. Каяктагы бир макулуга ат келсин. Ал болсо ошол какшаал турпан тарапта эле. Болбосо эмне бак дарыяга агып өлдү? Деп Бекболот куугунчуларды биротоло түңүлтүп койду. Келсе кабар берем, алып кеткиле деп сыпайы узатып жиберди. Ошол боюнча алар кайрылып келишкен жок. Анын үстүнө жаш совет өкмөтү чек араны тартипке келтирип, мал кууп ары бери каттаганга, жөн эле чек арадан ары бери өтө берүүгө катуу тыюу салды. Кийинки эле жылы Улуу Октябрь майрамынын жылдыгындагы чоң ат чабышта Нарбаш баш байгени алды. Нарбаш жөнүндөгү баян ушундай неберем. Айван деле ата журтун сагынат. Уктуңбу көлөкөм? Ал эми адамга ата мекенден өткөн ыйык жер жок берекем.